Чала бересиздер. Ден соолук жакшыбы? Колду бериң, ака. Дагы бир жолу колду бериң, ака. Элге окшоп нитрофлеш көтөрбөй, мынантип чалап көтөргөн азаматсыз. Жакшы. Мына сиз үлгү болдуңуз. Ушундай. А бияк мына асуу суу көтөрүп турат. Не болсо ham суу да, туугандар, энергетик эмес. Без газ. Азыр тартабыз. Мынау, мына ушу машинанын түсү жагып калды мага. Сары түстө экен. Өзүм алып койсом окшойт. Так, мына договорная экен. 2005, 5-6 литр расходу бар экен. Пулу канча, ака? Пулу? А? 370. 370 би? 370 миң экен, туугандар, мына. Hyundai Getz. Объемчу 1.3 беле? 1.3. 1.3. 370. Механика экен, туугандар. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Сешка болсо тартып коюң деп азыр бирөө айтты. Сешка болуп калса, тартып коем. Аралата береличи биякта. Мына Хуан Авантайбы, ака? Елантрабы? А, мындай Елантра экен. Мындай машина мен айдагам, э. О, Ош билимде коммерческий отделде иштейт элем. Ошондой айдайт элем. 2002, 1.6 объем экен. Номеруна чаласыздар. Ака, болушу канча? Жаман жумшак машина да булчу. Полный комплектация экен. Болушу канча, ака, колго тийиши? 310 миң. 310 миңге берет экен. Уктуңуздар, э? Ласетти бар экен, мына Ласеттини да тартып кое берейин. Ласеттинин баасы канча, шеф? Ана эгеси. Канча пулу? 450 сурап аттыр. 450 Ласеттини сурап аттыр, туугандар. Мына жакындатып көрсөтөм. Сиз кайсы машина? 2011 экен жылы, механика. Жакшы. Мынау Елантрабы? А, бул Аванта экен. Аванта 2003, 1.6 объем экен. Баасы канча бул машинанын, ака? 320, механикабы? 320, механика. Күмүш түстүү, туугандар, Hyundai Avante. Улантабыз. Бияка жүрөлү эми. Сешка деди эле. Азыр бирөө сешка деди эле мына. Сешка күмүш түстүү экен. 2020 деген номери бар экен. Машинанын баасы канча болду, ака? 8 750 миң. 750 миң. Механика экен, а? 5 ступка. 98 жылы 750 миң сом дейт Сешка. 90 жылы экен мына. 98 би? 90го окшошуп калыптыр, ака, оңдоп коюң. Мынакей. 98 экен жылы. Көрдүңүздөр, э? А мынанда дагы бир сешка турат, туугандар. Бул жаңыраагынан. Канча мунун пулу, ака? 550 миң deyapmiz, aka. 550 миң. 2001 yıl. 2001 жылы 550 миң деп атат экен. Сешка. Көрдүңүздөр, э? Бул төрт көздөн да? Төрт көз, кош көз. Телефон номерлары жазылып турат. 2001 экен жылы. Азыр, ака. Мына сешканы көрсөттүк. Эми Corolla? Toyota Corolla сатылат. Асман көк түстө экен. 2004, 1.6 объем экен. Мына номерлары жакындатып көрсөтөйүн. Ушул номерларга чаласыздар да. 560 миң кеми бар. 560 миң кеми барбы? Бар. Обмен вариантка сүйлөшсөк болобу? Жок. Ой. Өзү Corolla жумшак машина, э. Эми айдап жүргөндөр билет да. Мен эме Ыдырыс досум да бар эле, Ыдырыс Исаков дачы, журналист. Мурда ушундай айдачу эле Ыдырыс. Анда Азаттыкта иштейт эле. Жумшак машина эле, анча мынча сурап турат элем мен. Ыдырыстан сурасаңар, Toyota Corolla'нын жумшактыгын айтат. Так, улантабыз мынау. Camry кимдики экен? Гибрид экен, а? Ээси жок окшойт. Ээси көрүнбөйт. Так, мынау Niva Chevrolet'ти тартып коелучу. Ээси бар бекен, а? Niva Chevrolet турат. Азыр барабыз, ака. Chevrolet Niva'нын ээси жок экен, туугандар. Ээси жок экен. Болсо тартып көрсөтөт эле. Не болду, ака? Машиналардан реклама. Болду. Кандай иштер, жакшыбы? Сол жакшыбы? Бияк. Телефонуңуз не телефон, ака? Менин телефонум Samsung эле. Samsung. Тез кабардын мобилдик тиркемеси чыккандыгын уктуңуз беле? Жок, угуп элекмин. Play Marketке кирип, «Тез кабар» деп англисче жазсаңыз, биздин мобилдик тиркемебиз чыгат тез кабардын. Мобилдик тиркемеге сиз өзүңүздүн машинаңызды өзүңүз эле сүрөткө тартып, 5-6 версиясына, мисалы, башка мобилдик тиркемеге киргизген сыяктуу акысыз киргизип койсоңуз болот. Азыр көчүрүп алып колдонуңуз. Болду. Так. Сиз дагы бир сыйра реклама кылып өтүп. Жүрүң, кана, туугандар, жүрүңүздөр. Эске сала берейин, мобилдик тиркемени көчүрүп алыңыздар, көчүрүп алып пайдаланыңыздар. Кайсы? Мына экөө. Мына экөөбү? Мынау Mitsubishi Pajero го, а? Mitsubishi Pajero 2001, 2.9 дизель экен, а? Акчасы канча мунун? 500 миң кем болот. 500 миң кеми бар экен. 500 миң кеми бар экен, мына. Салонду бир катар көрүп кое бериңиздер. Арты кенен. Реза туристтерди салып алып ташыса болот да булчу. Азыр эми Mitsubishi'nin көбүнчө ушу туристтерге, айыл апага мингенге алышат го. Так, сешканы канча дейсиз? 370. 370. 370 миң кеми бар. С класс, туугандар, сешка. 1995 жылы чыгарылыптыр, объем 2 экен. 3000 370 миң сом кеми бар. Технически жакшы болду. Бар жогу зыңкпы? А, жакшы. Сонун экен. Так, азыр экен мына. Бул коробка механикабы? Механика. Механика экен, а? Жакшы. Мотор ходовой жакшыбы? Колго тийиши канча, ака, ушунун? 350. 350. 340. 300 нак. Жок, болбойт. Болбойбу? Жок. А, майли. Кайсы машина, ака? Ашерба. А, Ашербы? А, жакшы кылдыңыз ушу Ашербыны. Канча дейсиз, ака? 600. Канаттары жайылат го машинаңыздын. Машина идеал. Идеал. Машина идеал. Расход жок. Расход жок. Жакшы, мотор, коробка жакшы. Болушу канчага бересиз? 550. 550 бересиз. Жылычы? 2000, 1.6. Автомат. 550гө берет экен, туугандар. Оң рулдуу, коробка автомат, Honda HRV унаасы. Ак түстө экен. Тагыраагы белый жемчуг. Туугандар. Бул белый жемчуг эмес, туугандар. Бул белый жемчуг. Уктуңуздарбы? Мынакей телефондору. Ушул номерге чала бересиздер. Обмен вариант кылсак болобу? Болот. Болобу? Болот. Жакшы. Сиз тез кабарды мобилдик тиркемеси чыкканын уктуңуз беле? Биринчи жолу. Мобилдик тиркемебиз чыккан. Play Marketке кирип көчүрүп алыңыз. Пайдаланыңыз. Машинаңызды азыр сүрөткө тартып, Play биздин мобилдик тиркемеге киргизип койсоңуз болот. Постоянно көрүп турам. Акысыз, ака. Москвада көрөт элем. А, жакшы. Ушундай, туугандар. Тез кабардын мобилдик тиркемесин пайдаланыңыздар. Мында болсо Mercedes Benz 210 кузов, Зайчик лупарик экен, туугандар. Коробка механика экен. Баасы канча мунун? Сизден эмеспи? 480, а? 480 би? 480 миң сом деп атыптыр, туугандар. 99 24 объем экен. Телефонуна чала бересиздер. Так, мынаучу? Кара машина кимдики? Биздики. Сиздики. Канча дейсиз муну? 450. 450 деп атасыз. 450 деп атыптыр, туугандар. Мунун дагы телефонуна чаласыздар. Жылы 99, объем 2 2 объем. 8 литр. 8ден 10го чейин расход болот да мунун. Жакшы. Коробка автомат экен. Уланта беребиз. Салам алейкум. Ака, ден соолук жакшыбы? Вентобу? Же Гольф 3пү? А, тройка экен, а? Ысыдыңызбы, ака? Ден соолук жакшыбы? Уш. Ака, ушу форма менен топуракка барып жаттың, ака. Кече көрдүм эле. Көрдүңүз беле топуракты? А, жакшы. Гольф тройканы канча дейсиз? 270, колго тийиши 220. 270 деп атыптыр. Колго тийиши 220 экен. Акама жакшылап чайдан куюп берип, бир анта бассейнге апарып, жакшылап тамырын тартып сүйлөшкүлө. Балким, 200гө тоголок болуп кетиши мүмкүнбү? Эми ал жагын сүйлөшүп көрөсүздөр да. 200 тоголок болуп калсачы, ака? Тиркемени кандай дейт? Ага деле боло берет дейт. Бассейн бассейни жок деле боло берет дейт го. Мынакей. Көрдүңүздөр, телефонуна чаласыздар. Жылы 92 экен. Не дейсиз, ака? Мобилдик тиркемени кандай дедиңиз? Мобилдик тиркеме тез кабар, ака. Бар. Play Marketке же болбосо App Storeго кирип, ошол жактан эле башка мобилдик тиркемени кандай көчүрүп ала турган болсоңуз, ошондой эле көчүрүп алып, регистрация болсоңуз, ал жерде 1000 сом кошелегиңизге түшөт. Анан ошо 1000 сом түгөгөнгө чейин реклама бере берсеңиз болот, бесплатный. Көчүрүп алыңыздар, туугандар. Рахмат. Тез кабардын мобилдик тиркемеси чыкты уже. App Store, Play Market'тен көчүрүп аласыздар. Улантабыз. Сешка көп экен. Kia K5 чыгып тур мынанда. Ээси бар бекен? Kia K5'тин пулу канча болду экен, ака? 14. 14. 14. Kia K5 жакшы машина. Кореядан келген, 2017 экен жылы, туугандар. Телефону мына жазылып турат, чала бересиздер. Газ менен жүрөт экен, жакшы. Салам алейкум. Жакшы, өзүңүздөр кандайсыздар? Так, ушундай катар менен наракка өтө берейин, а? Салам алейкум. Кандайсыз, эже, жакшысызбы? Машинаны канча дейсиз? Мына эжемдин камерасын тартып коеюнчу. Туфлисинин такасы менен турат бул жерде. Канча дейсиз, эже, машинаны? А? 9200. 9200 дейт, туугандар. Телефону 0700 менен 67 78 00 экен. 9200 доллар, 2002, 2.4 объем Toyota Camry. 30 кузов экен. Сол рулду. Эже, өзүңүз айдап жүргөнсүзбү? А, жакшы. Эжем өзү айдап жүргөн машина экен. Так. Мына бочканы тартып коелучу. Audi. 93 жылы. 2 объем моно экен, туугандар. 260 миң сом дейт. 260 миң сом дейт. Мына телефон 260 миң сом мына. Телефону көрүндүбү? Чала бересиздер. Түшүп бересизби, ака? Не болду, ака? Кел, учурашып коелу. О! Азыр барам, ака, чекеден. Баардыгыңыздарга жетиш кыйын. Кайсы? Кызыл машина, Opel Astra бул? Opel Astra канча дейсиз муну? 190. 190 деп атыптыр Opel Astra'ны. Көрдүңүздөр, 94 экен, а жылы? Astra. Мотор, ходовойлор кандай? Эзип иштетсек болобу машинаны? Opel Astra өзү жумшак машина. Запчастарын эми кеңири эле табасыздар. Жакшы, ишиңизге ийгилик. Toyota Corolla кимден? Канча дейсиз, ака? Жакыныраак келиң, ака. Жакыныраак. Эшикти ачып койбойсузбу? Ушундай, машинаны тартып бер дейт. Тартайын десең, эшигин ачпайт. 2008, 1.6 объем. Канча мунун болуш, ака? 800 кеми бар. 800 кеми бар. 800 кеми бар, уктуңуздарбы? Автомат экен, а? 800 кеми бар. Телефонун тартып көрсөтүп койдук, ошол номерларга чала бересиздер. Мына кызыл шорта кийген акабыз күтүп атат. Кайсы машинаны тартыш керек, ака? Оноңуз эмне? О, аркасында сеп төшөк менен сатылабы? Я. Бул эмне машина, ака? Атынан билбейбиз, бул эмне машина экен. Короче, ушу көк машина сатылат, туугандар. Темно синий экен цвети. Бул эмне машина, ака? Мен билбейм мына машинанын эмне экенин. Машинанын аты эмне? А? Такумо. Такумо? Кечирээк чыгат. Мына. Ушундай машина издеп аткан болсоңуздар, мына Такумо деген машина экен, короче. Телефон номеру жазылып турат, 250 миң кеми бар экен. Кийинкиси кайсы, ака? Иштер жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Так, мына машинабы? Audi экен, а бул? Audi. Механика экен, а? Болушу канча мунун? С4 беле бул? 2.6 объем. Мына, туугандар, жылы 93 экен, 2.6 объем, 450 миң сом, ушул номерден ача алат экенсиздер. Audi S4. Ишиңизге ийгилик, ака. Секин он ар жакка өтөлүчү. Мына жакка өтөлүчү, мына. Армениянын номери экен мына. 680 миң деп атыптыр. Камрини. 2005, 2.4 объем экен. Ака, өтүп кетейин. Так, дальше улантабыз, туугандар. Алыстамай жок. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Анча-мынча тартылбай калган машиналар болсо, тартып өтүп кете беребиз. Так. Мына катар менен ылдыйраак жүрөлү. Мындан да Toyota Camry турат. Так, Kia. Мынау да Tacoma деген машинага окшош экен. Так. Opel Zafira сурап атты беле кече? Opel Zafira'nын пулу канча, ака? Пулун айтып коюңчу. 180? 380. 380 миң дейт Opel Zafira'нын пулу. Мынакей. 2001, 2.2 объем экен. Ишиңизге ийгилик. Самбуфер катуу коюп тур го. Так, RX-терге келип калдык буякта. Биякта RX 330 бар экен же 350бү? А, 330 экен. RXтин пулу канча, акалар? 15 деп атасыз. Ден соолук жакшыбы? Иштер болуп атабы, акалар? Тез кабардын мобилдик тиркемеси чыккандыгын уктуңуздар беле? Play Market, App Store'дон көчүрүп алыңыздар. Улуктанып отурабыз. Play Market, App Store'дон көчүрүп алыңыздар. Машинаңыздарды, үйүңүздөрдү, жериңиздерди өзүңүздөр эле сүрөткө, видеого тартып киргизип коесуздар. Так, туугандар, пышпай атабы? RX 330, туугандар, 2005, 3.3 объем. Европейец экен. Пулу канча? 15. Азыр жетебиз, ака. Кайсыны тартып коюш керек? Азыр мына соода жүрүп атыптыр, туугандар, анча мешать этпейли. Ашер бу? Бери келиң, ака. Биз тартпай эле коелу бияктан. Жок, сиз раса тартпайт. Раса тартам да, ака. Ден соолугуңуз жакшыбы? Атыңыз ким? Өзүңүз тынчпысыз? Иштериңиз болуп атабы? Ден соолук. Тынчпы? Көйнөктү каяктан таптыңыз? Яман. Ака, буну он эмеден, Лоло базарынан алдым. Илбир илбир го, а? Зор. Канча дейсиз, ака? 500 000 кам бар, ака. Honda HRV транзит номер менен келиптир. 500? 500 000 ками бар. 500 миң ками бар экен. Ооба, жакшысызбы? Саламатсыз. Салон жакшы экен, а, механика. 500 миң ками бар дейт. Honda HRV, туугандар. Эми сразу оформить этип номер алып алат экенсиздер да. Мына ушул номерларга чалат экенсиздер. Жылы 2001. Ийгилик. Так, секен качып навестин астына кирип кетпесек болот.